Чыңгыз Айтматовдун да элесине арналган ырымды окуп берүүгө уруксат этиңиздер. Автордук чыгармам. Таланттуу келет кыргыздар, талантына болбоду экен ким куштар. Таанылган дүйнө жүзүнө, арасында бир өзгөчө жылдыз бар. Таластан чыккан Чыңгызы таймаша турган теңи жок, чыгарган чыгармасына тең келе турган деги жок. Ойчулдук философиядан атабыз өтө көп кырдуу, ташкындап талант жагынан атабыз өтө көп сырдуу. Согуштун апаат күндөрүн бетме бет заманчысында Толгонайды толгонтуп, Сейдени көпкө сенделтип, өзгөчө жазат негедир окурманды ойлонтуп. Баланы балык кылып сүздүрүп, карышкырды баласына күйдүрүп, Ильяс менен Аселге күйүнтүп, Жамиляны жат бирөөнү сүйдүрүп. Деги койчу, не бир сонун чыгармаң, таазим кылат талантыңа окурманды сугарган. Дүйнөгө элин тааныткан, жүрөгүнөн түнөк таап, чыгармасын тааныткан. Чыңгызым абдан эрекен, аркайып турган бийикте Ала Тоого тең экен. Жарала берсин Чыңгыздар, өсө берсин кыргыздар, сыймыгы болгон элимдин чыга берсин жылдыздар. Өтсөң да өзүң дүйнөдөн, чыгармаң өчпөйт жүрөктөн, кылымдап жашайт атагың, чыгармаң даңктайт балдарың. Кудайым берген өмүрүң татыктуу абдан жашадың, өмүрдү текке кетирбей, көптөгөн эмгек арнадың. Эмгегиң баалап эл жериң, эмгектен баатыр аталдың.